Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Силер менен Валюта каналы. Мына бүгүн четверг, 14-июль. Сиздер менен Кадамжай районундагы Байман Баатыр базарындагы банктар менен, банктардагы курстар менен тааныштырам. Айыл банкта рубль 1,32, сатуу 1,44, доллар 82,83. Финка банкта доллар 81,5, сатуу 82,5, евро 83, сатуу 84, рубль 1,32, сатуу 1,42. Доллар 81, сатуу 82, евро 82, сатуу 83, рубль 1,32, сатуу 1,42. Компаньон банк. Ошол, достор, сиздер менен банктарды мына көрүп чыктык, курстар менен таанышып. Сиздер менен Райымбек болду, Валюта каналы. Классты басабыз, каналга катталабыз. WhatsApp'тан, башка соцсеттерден ушул видеону поделиться кылып таратып жүрөбүз. Кийинки видеодо көрүшкөнчө сак саламатта болгула.